Сура эчкини кубалап жүрүп отуруп, кожо жаш абилетимдин аскасына чыгат. Кайберенден сура эчки айлананы караңгы туман кылып, кожо жаш эч нерсе көрбөй туруп калат. Ошондо капаланган эчкинин тилеги кабыл болуп, мергендин турган аскасы мелтиреген зоо болуп, асканын орто ченинде каргадай болуп жалгыз калган кожо жашты сура эчкинин каргап турган жери. Баласы сен кой, карыптың калбай артымдан, тоо бүткөнүн тоңарыттың. Таманын түштө жарытылып, бутуңа кийген чарыктың. Карапайым эмесмин, кай берин мен аныкмын. Айтканым укпай жүрчү элең, эми мерген кандайсың? Сага менин элигимди тааныттым. Тилекти берсе жараткан, кайрылып жүзүн көрбөссүң алыста калган калыктын. Картайганча кутулбай карып жанын сенделди, далайдан бери кожо жаш тартпадың менден чеңгел. Таалайың угуп калсын, ушу турган жерлерди, кайрылып жүзүн көрбөгүн диги кайгырып калган элдерди. Мерген болбой куруп кал, аскадан түшпөй туруп кал, чөп саргайып көз болсун, таманың алды түз болсун. Туруп кал, мерген, аскада, тууганга кыйын иш болсун. Кайрылып турган жагыңа карагай чыксын бутактап, калгын, мерген, аскада кара ташты кучактап. Толгоно турган жагыңа долоно чыксын бутактап, тозосун жаның аскадаңа, мерген, бозоргон ташты кучактап. Калкың көчүп келгенден тегерек сазга конгондуң, аз гана сенин тууганың алдыңкы сазга толгондо, элден уста жыйганда, карагай кыркып кыйганда, түшүрүп мерген алма каң аракетти кылганда, шатың сынып кыйрасын, атаң менен энеңиз көзүнүн жашын тыйбасын. Кадырлаш жарың Зулайка кайгырып боздоп ыйласын, ары бери кылган ишиңе эч бир даба кылбасын. Аскада туруп саргайып, армандан көзүн бурбасын. Андан айла таба албай үстүңө аркан салганда, караңгылыкты көрсүн, түшө албай кайгырган мерген арманда. Аркан салса жетпесин, кожо жаш качан өлөт деп жор айланып кетпесин, турган жериң зоо болсун. Карга кузгун чогулуп, качан өлөт мерген деп кадимкидей жоо болсун. Акыры мага асылып, аска таш болду конусу. Сөөгүң таста куурасын, элиң көчүп келгендиң эч бир айла кылбасын. Акыры жадап тууганың боюңду ташта, мерген деп агайының чууласын. Жерге түшпөй асылып аскыда калсын бир башың, каалап алган Зулайка караны башка салынып, мен кантем деп ыйласын. Алдымбы мерген кегимдин алып кезин башыңан, ажал күндөн өлүмдү. Бир кезекте сен мени сурасам бербей куураттың алабаштеке теңимди. Кайры кош, мерген, эсен бол, кайгы тартып кесел бола. Мен айтып болдум кебимди. Деп каргаганда дейт. Баягы кожо жаш турган таман жер ошо бойдон калып, асты үстү аска болуп өсүп кеткен дейт. Ошол жерде баягы мерген кара ташты кучактап тырышкан бойдон сөөгү сөпөт болгон имиш.